Assalamu alaikum, hurmatlı bizning kanalдың жазылуучулары. Бүгүн сиздер менен дагы бир чоң бир балык чарбага келдик. Ошо балык чарбаны Токмок шаарында, Чүй областында азыр съемка кылабыз. Мынакей момундай токойдун ичинде балык чарба жайгашкан. Мындай трасса менен келет. Момундай забор менен коюлган. Биягы дагы жол, биягы болсо токой. Баары да токойдун ичинде. Hazır sizler менен барып ушул чоң хозяйствонун ичин көрөбүз. Бул где-то бир калп айтпасам бир 6-7 гектардын тегерегиндеги жер. Чоңдугу абдан чоң. Азыр биз сиздер менен кирип кандай куруш керек балык чарбасын ошону көрсөтөбүз. Здравствуйте, уважаемые наши подписчики. Мы с вами приехали Чуйская область, город Токмок, заказник. Хотим снимать одно большое хозяйство. В данное время вот такое вот здесь хозяйство. Вот мы с вами сейчас будем это все снимать. Вот это вот шандор, которого здесь делают. Вокруг забор идет такой. Салам алейкум, байке. Жақсы. Sizin хозяйствоға келдік, момда съемка кылып атабыз, иншалла, намазыңыз кабыл болсын. Олардың барын бір сері азыр мен тартып чыгайын сизге анан жолга, иншалла. Вот здесь вот такой вот контейнер сделанный для сотрудников, работников этого хозяйства. Вот такие ездят мотороллеры. Вот такая собака огромная. Здесь они, значит, делают сами шандоры, сами варят. Мы вам сейчас подробно все это про шандор объясним. Пока сейчас пройдем по всем бассейнам, откуда вода начинается. А потом все остальное мы вам объясним. Вот, значит, здесь контейнер. Тоже половина склад, половина дом. Вот такие шандоры здесь готовятся, чтобы для перекрывания речки. Такие бассейны. Мы сейчас начнем с того, откуда начинается, значит, вода заходит. Откуда вода заходит? Вода у них заходит вон оттуда. Там большая речка за забором. Ее они повернули сюда. Значит, и отсюда начинаются вот такие бассейны. Смотрите. Видите бассейны? Рабочие там работают. Глубина, значит, где-то 2,5 метра. Ширина примерно 8-10 метров. Длина каждого бассейна примерно около, значит, 20 метров. Итого, здесь пришел свет. Такие прожектора. Такие бочки, где обрабатывается известью рыба, когда она болеет, ее обрабатывают. Даже обрабатывают тогда, когда она даже не болеет. Потому что оно никакого вреда для рыбы не дает. Вот такой прожектор. Такой бассейн. Сейчас мы с вами пройдем по этим бассейнам. Посмотрим, какие рыбы там живут. Как они их здесь выращивают. Хурматтуу биздин достор. Шу бассейндерди момдай ушундай бир 6-7 гектар жерге жасалган балык чарбасы экен. Токойдун арасында. Могу жерден ар жагында чоң суу агып өтөт. Ошо сууну бияка бурушкан булар. Казып туруп анан монда бассейндерди жасашкан. Азыр сиздер менен ушу бассейндердин баарын ичинде карап чыгабыз. Эмне балыктар бар, эмне балыктары жок, кандай балыктар өсөт жана башка нерселерди. Бул балыктар дагы башка жандыктарга окшоп булар деле ооруйт. Ооруганда атайын буларды айыктырыш үчүн өзүнүн дарылары бар. Жана башка нерселери бар. Для профилактики обязательно эме салынат тиги акиташ. Акиташ болсо балыкка эч кандай мындай терс таасирин тийгизбейт. Азыр биз аркы өзүнө өтөбүз. Мына сиздерге кайра көргөзөм. Уважаемые наши подписчики, вот такой вот бассейн здесь. Здесь примерно рыбы. Сейчас мы посмотрим, сколько граммов у него здесь рыбы. Ну, примерно грамм 500-600. Сейчас мы с вами пройдем, я вам покажу.
Здесь просто течение большое, поэтому рыбы, значит, не видно. Вот это все темное, здесь вся рыба, вот. Она прыгает. Из-за того, что солнца нету, плохо видно. А так примерно такие рыбы плавают. Вот, пожалуйста. Да, 800-900 грамм, килограмм, плюс-минус. Примерно вот такие рыбки плавают. Шандоры это называется. Вот шандоры. Перекрытие речки называется шандоры. Сделаны из железа. Примерно вот таким образом. Мынакей көрүнүп атабы, урматтуу биздин бир тууган достор, бир туугандар, балык чарма менен иш кылабыз дегендер, алектенебиз дегендер, мынакей көрүп алгыла, мондай балыктар бар. Ошо балыктарды мондай бассейндерге салып койшкан. Хозяйство өтө чоң. Чарба чоң. Азыр бияктары бүттү, ар жагын көрөлү. Ар жагына дагы мынакей көрдүңөрбү? Мондай балыктар бар. Пожалуйста. Эти башына чейин. Каналды көрүп атканда обязательно жанагы подписаться деген кнопкасын басып койгула, комментарийлерге киргиле, жазгыла, кимдин эмне ою бар, кимге кандай жардам керек, кантип балык чарбаны ашса болот. Мына могу жерди караңыздар. Кислород болуш үчүн мындай нерсе алып койшкан, көрдүңөрбү? Ушул жерден кычкылтек чыгып турат. Кычкылтек канчалык көп болсо, ошончолук балыктардын жем жей турган немеси, аппетити ачылат. Уважаемые братья, здесь вот сделали такие бассейны. Здесь находятся рыбы примерно тоже около килограмма, где-то 700 грамм, ну плюс-минус. Плюс-минус. Я вам покажу рыбу. Рыбки здесь, сейчас мы поближе станем. Я вам покажу. Вот. Вот такие стойки делаются. На эту стойку ставятся такие прожектора. Сюда же ставятся камеры. Вода оттуда заходит сюда. Видите, сколько рыб стоят. Вот, пожалуйста. Рыбы здесь все собрались. Хотят кислорода. Около килограмм 200-300 примерно, плюс-минус. Эта вода, значит, отсюда заходит. И она вот отсюда выходит. И ушел туда. Видно, да? Вот, пожалуйста. Такое огромное хозяйство. Ушинтип ол жерлерге балыктарды багып, мондай будкаларга адамдар жашайт, кайтарат. Ичинде бардык печкасы, башкасы, эмне керектүү шаймандар болсо ошолордун баары болот. Прожекторлор мондай бүт хозяйство боюнча коюлган. Азыр ылдыйраак түшүп, могу балыктарды карап көрөбүз. Кандай балыктар өсүп атат. Мына мондай кислород. Мындай балыктар. Где-то 1 килограмм тегерегинде балыктар бар. Арасында 500-600 граммдык балыктар бар. Окей. Сиздерге көрүнүп атабы балыктар? Окей, могу бассейндин ичинде бардыгы. Буларга жем берилет, дарылоо болсо дары берет, ооруй турган болсо багат, товарный убактысына жеткирет, ошондо 1 килодан өтөт. Балыктар ар кандай чоңоет, кээ бирлери чоңураак болот, кээ бирлери кичирэк болот. Ошон үчүн буларды караш керек, багыш керек. Бисмилlah. Окей. Балыктар бар. Тастар бар. Биягында кичирээк балыктар экен. Бир 400-500 граммга жетпеген балыктар экен.
300-400-500 граммға жеткен балықтар екен. Мындай аяғына тең кететкен. Уважаемые друзья, здесь вот рыбы растут где-то грамм 500-600. Они разделили их. Сюда уходит. А с этой стороны они чуть больше. Пожалуйста, вот кружатся рыбки. Вот на этом бассейне. Здесь они где-то грамм 800, может быть 900 килограмм. По-разному. Чтобы они одинаково росли, им нужно давать гранулу чуть меньше, потому что большие едят, потом маленькие не едят. Из-за этого получается, что рыбы неравномерно растут. А так разделяют по бассейнам. Одни бассейны такие 500-600 граммовые, другие 800-900 до килограмма. Пойдемте дальше. Вот в рыбоводстве нужно всегда смотреть, чтобы вода была чистой, бассейны чтобы были чистыми. Рыба, так же как и все остальные животные, как бы болеет, да? Но не в воде, но все равно по-разному бывает. Поэтому надо за ними всегда смотреть, нужное время лечить, нужное время нужные лекарства давать. Корм надо давать качественный, чтобы они болели. Вот такие охранники есть. Ну-ка, место. Орет, кидается. Ну, несмотря на это, люди выращивают рыбу. Пожалуйста, смотрите, как нужно сделать. Как можно сделать. Вот тут вот, смотрите, маленькие рыбки. Где-то грамм 100, наверное. Здесь особо течения нету, поэтому такие монстры охраняют алабаи в каждом хозяйстве. Нельзя. Давай, не ори. Место! Ну-ка, место! Черный! Ну-ка, место! Нельзя! Фу, нельзя! Ни в коем случае нельзя! Место давай все! Смотрите, какой кислород, братья! Какой кислород! Вон Аллах, какой кислород! Шикарно, да? Вот такие быки, а не собаки, монстры! Кусать собирайся! Я вас укушу! Ну-ка, прекратить всем! Мы тут ведем съемку, чтобы люди видели, знали, что это такое. Чтобы занимались рыбоводством. Хозяева этой компании молодцы. Посмотрите, какую работу они проделали. Тот берег, значит, разъедает потихонечку. Видите, оттуда две трубы. С этих двух труб какая масса воды вниз падает. Огроменный кислород. Рыбы себя очень хорошо чувствуют здесь. Сейчас пойдем в следующий бассейн посмотрим. В этих бассейнах что у них есть. Ого, здесь уже товарная рыба. Смотрите, какое количество рыб. Машаллах. Видно вам? Смотрите, какие рыбы плавают здесь. Сколько их тут, о, субханаллах. И далее. Полный бассейн рыб. Причем разного калибра. 800-900 килограмм, чуть больше килограмма. Рыбки. Они на вид очень хорошие, серые. То есть, смотрите, обратите внимание на состояние рыбы, на цвет рыбы. Нигде болячек нету, нигде что-то такого, чтобы можно было подумать, что они болеют, я не вижу. Значит, кислород, когда хороший, цвет рыбы вот такой становится. Обратите внимание. Урматтуу тугандар, достор,
мынакей карагыла кандай балыктар кислород болгон үчүн, мына моорек кислород болгон үчүн. Мына карагыла. Могу кислород болгон үчүн балыктардын түсү башкача болот да, мындай. Сарыраак болобу же кандай көрүнүп атат да. Мына момундай балыктар карагыла. Толтура бассейн ичи. Машалла. Şu жердин кожоюндары азаматтар экен. Машалла. Кане прыгают здесь. Ошон үчүн бул балыктарды өстүргөндө да жакшылап көңүл буруп, абдан жакшы көрүп, ушуларды өстүрүш керек дейм. Кыргызстанда өзүңөр көрүп атасыңар, эмелер көп, жанагы мындай пайдалана турган жерлер көп, суулар көп, сайлар көп. Маке балыктар, машалла. Смотрите, как рыбы. Сколько их здесь. Машалла. Очень хорошо. Замечательно. Отлично. Желаю вам всем, кто хочет заниматься рыбоводством, чтобы вы могли вот такие рыб в таком количестве выращивать. Ну, благодать. Пожалуйста. Видели? Забор вот такой строят. Рыбы этого бассейна вот так. Следующий бассейн будем смотреть. В следующем бассейне тоже, машалла, чуть поменьше, но есть рыбки. Смотрите. Кислорода мало. Чувствуется, что кислорода мало. Но, однако, смотрите, какие они молодцы. Вот в этом контейнере люди живут. Смотрят, ухаживают за этими рыбами. Вот. Вот как нужно выращивать рыбу. Балык чарба менен алектенебиз дегендерге ушуреки могу балык чарбаларды көргүлө. Мынакей кандай балыктарды өстүрүш керек. Эмне кылса болот. Видите, красота какая. Балыктар. Канча деген балыктар өсүп атат. Бул болсо бассейнде ар жагына чейин кетет экен. Могу жерден туруп көп койсок болот. Азыр эми Кудайым буйрса, иншалла ошака чейин басып барабыз. Бул жерде дагы жанагы адамдар жашай турган контейнерлери турат. Шандырлары турат. Мынакей биягында болсо башкача, көрдүңөрбү? Мына биягында да мондай балыктар өсүп атат. Балыктардын түрү. Радужный форельдин түрү, имеется в виду чоңу кичинеси дегендей да. Мынакей эки трубаны салып койгон, шаркырап кислород келип атат. Ал жерден балыктар могу жерден өсүп атат, иншалла. Субханаллах, карагыла үркүп атат. Эси балыктар үркүп атса, значит жакшы деген сөз да. Уважаемые наши подписчики, не забывайте комментировать. Обязательно пишите, делитесь, ставьте лайк. Пожалуйста. И изучаем, братья, изучаем, как нужно вести рыбоводство, как нужно делать рыбу, как выращивать, как лечить, как ухаживать. Пожалуйста. Чем больше положите, тем больше поймайте прибыли. Видели? В каждом бассейне рыба есть, в каждом. Машалла. Сейчас еще вода не такая прозрачная, но бывает, что она абсолютно прозрачная. Когда она абсолютно прозрачная, здесь столько рыбы. Видели, да? Вот, пожалуйста, рыбок много. Хозяйство, люди работают. Пожалуйста, полностью. Такие рыбы. Люди работают, не покладая рук. Здесь они живут. Здесь они живут. Замечательные рыбки. Вот на этом хозяйство у него здесь заканчивается. Здесь тоже рыбы есть. Пожалуйста, в каждом бассейне. В каждом бассейне. Мынакей. Урматтуу биздин достор, көрүп атасыңар. Балык чарбаны мындай серьезный балык чарба жасайбыз дегендердин хозяйстволорун
Балық чарбасын эмес ушундай да. Көрүп атасыңар да. Балық чарба жасаш оңой эмес. Бирок ошондо болсо дагы белди бекен бууп ушул ишти баштасаңар, эч качан ачка калбайсыңар. Ал бир, экинчиси элди балық менен камсыздандырасыңар. Бул оңой иш эмес, бирок жасаса болот. Ошондуктан сиздер менен мына азыр ушу балық чарбага келип отурабыз. Балактардын баарын көргөзүп атабыз сиздерге. Кандай кылыш керек чарбаны и так далее. Мына момундай эле оңой эле лестницалар жасап койсо болот. Момундай тепкичтерди көрдүңөрбү? Оңой эле. Көп деле акчанын кереги жок. Контейнерлерди койгон, шандырларды жасаган, ортолордун баарын казып чыгышкан булар. Мынакей мындай балыктар. Уважаемые друзья, все это делается таким образом бассейны, чтобы людям было удобно, чтобы были подъездные пути для машин, чтобы когда она вырастет до товарного состояния, чтобы машины подъезжали и забирали. Видали, сколько рыб, как они живут, как растут. Кислороду мало, кислороду. Чувствуется, кислороду мало. Хотя, вон там, такой мощнейший кислород, смотрите. Должно хватать на все бассейны, которые здесь стоят до конца. Но почему-то рыбы ближе к сетке. Соответственно, просят кислород. Шундай токойдун ичине алып, өздөштүрүп, шундай нерселерди жасаган балдарга рахмат айтыш керек. Эмне деген каражат, эмне деген эмгек кетет. Шундай болгон күндө дагы булар өзлөрүнүн тыйымдарын чыгарышат. Элдерге да балыктардан берет. Каралы, машалла. Толтыра балык. Смотрите, уважаемые друзья, мы снимаем эту съемку, показываем хозяйство для того, чтобы вы могли тоже развиваться, кто хочет заниматься рыбоводством, рыбной отраслью. Мы вам показываем, как нужно делать легко. Легко должно делаться. Минимальные затраты, максимальная выручка должна быть. Поэтому для того, чтобы, иншаллах, начать рыбное хозяйство, нужно ее сначала запроектировать. То есть наша компания ее проектирует. Мы выезжаем на место. На месте все это смотрим, показываем, как нужно делать хозяйство, строительство хозяйства. Как нужно рыть бассейны, какая ширина, какая глубина, какой должен быть кислород. Примерно смотрите, как, да? Где должно находиться контейнеры, где сотрудники будут жить, где будут хозяева жить и так далее и тому подобное. Поэтому... я! Давай! Место! Ну-ка, место! Место это играет! Место, эй! Место! Место! Ну-ка, место! Место, я сказал! Черный! Место! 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 Ну-ка, место! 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 Вот коза.